Айтың эми. Мен 1922-жылы Овшар-Атада туулганмын. Баарыга жакын экен, менге ушундай жыл эски жылда калган экен. Атамдын 73 жаштагы баласымын. Атым Карыбек. Ошо карыганда балам деп койгон экен. Кийин менин энем бир байдын кемпири экен. Өзү келип каалап тийген экен атама. Бала чагама ушу атага чуба тийсем, эч ким мени билмесем, балама тийишпейт деп. Анан элем ылайыктап, атам мына айынан зорлоп берген экен. Шунан беш перзент көрүп, шунан атым Карыбек болуп, карыганда бала деп Карыбек болуп калган. Мына эми мен азыр 104кө кетип атам. Аллага бейэсеп шүгүр. Көп жакшы жашадым. Биз туулган маалда жаман күндөр болгон. Же отун жок, же тамак жок. Некелей паша менен орус экөө неме болуп, революция болуп, басмачылар көбөйүп, жаман ачарчылык, жаман күндөрдө чоңойгонбуз, жүдө жаман. Жо маалда.